Жигиттер, мен силерге азыр кантип убакытты үнөмдөсө болот, кантип заправка кылганда тияка чуркап барып, кайра чуркап келип, кайра чуркап барып, кайра чуркап келбей, жөн эле ушул жерден төлөп койсо болот экенин көрсөтүп берем. Өтө ыңгайлуу, бул лайфхак. Телефон менен эле киребиз, атайын приложение бар, мисалы үчүн, «Бишкек Петролиум» деген. Азыр көрсөтүп берем. Приложениени ачабыз, бул «Бишкек Петролиумдуку». Бул жака киребиз, QR кодду бул жака теребиз, андан кийин бияка 1000 сом деп жазабыз, мындан «Заправить» басабыз. «Заказ отправлен» дейт. Карап тургула, мен эчтекени баспайм, система өзү эле азыр куюп коет бизге 1000 сомду. Кетти. Өтө ыңгайлуу экен. Сдача издеп, мелочь издеп, тияка чейин барып, кайра келип, полный бак куям дегендер өзгөчө. Баягы полный бакты берип коесуң, болду, куя берет. Жана ошондой эле эме болуп аткан, баягынтен бери, билесиздерби, жаңы ККМдер заправкаларга келген. Ошол ККМдердин айынан 50 тыйын, 40 тыйын жетпей калып аткан. Азыркы учурда мындай оңдоптур, ровно 1000 сом жибергем, ровно 1000 сом куюлду. Кээде 1000 сомдон көбүрөөк куюлуп калат экен, бирок аз эмес. Бул баягы оңдоп коюшуптур системасын. Так что колдонгула, жигиттер, өтө ыңгайлуу экен.